Бийлик фонд бүгүн салтка айланып калгандай эле суу ресурстары, айыл чарба жана кайра иштетүү, өнөр жай министрлиги тарабынан өткөзүлүп жаткан Агротех Экспо 2025 көргөзмөсүнө катышып жатабыз. Бул көргөзмөдө көргөзмөнүн катышуучуларына кепилдик фонду тууралуу кеңири маалымат берилүүдө. Андан тышкары, бул көргөзмөнүн алкагында ушул кепилдик фонддун павильонунда биздин кардарлардын же болбосо улуттук өндүрүш тармагында иш алып барган кардарлардын продукциялары жайгаштырылган.